өзүм Жергетал районунда төрөлүп, андан кийин 2018 Бишкекке келгем. Ишеналы Арабаев атындагы университетине тапшырып, ошол жерде окуп, факультетим өзү лингвистика, мугалим, англис тилден ошол жерде окууну аяктаттым. Байкем өзү жаш кезинде спортко аябай кызыккан. Менден 3 жаш чоң. Кийин ошо шартка байланыштуу ал иштегени кетти, Москвага барып иштеп. Биз жетпеген ийгиликке биз кылбаган нерсени ошо силер кылгыла деп, мен спонсировать этип, мисалы мага Бишкекке келип квартирада жашадым, платыма, өзүм тамак ашыма, кийим-кечекке ошо бүт баарысына ошо Байкем камсыз кылып турду. Спортто жүрсөң, сени бир мындай колдоочуң болбосо, мындай бир иштеш керек болуп калат. Ошондуктан ошо Байкем айткан, эч кыжаалат болбо, баары жокту, биз өзүбүз камсыз кылып беребиз, только машыгып, окуу деп. Ошо Кудайга шүгүр, азыр жакшы ийгиликтерге жетип келип атабыз. Мындай биздин айылда өтө мындай тренировка кылганга шарт болгон эмес. Биз өзүбүз ошо үй шартында эле өзүбүз турник, брус, ушундай үйдө жасап, ошолор менен машыкчубуз. Андан сырткары ошо күнүгө эртең менен туруп алып чуркайт элем. Мен өзүмө койсо, мен эртең менен туруп алып чуркамак эмесмин, бирок ошо мен атам өзү күнү эртең менен тургузат эле. Турбагам деп анан намаз окуп бүткөндөн кийин бийиктик да биз жак. Көбүнчө ошо тоого чуркайт элем. Андан сырткары ошо айылда айыл жумуштары менен баягы чөп чабып, картошка эгип, картошка чабып, ушинтип айылда тиричилик кылып жүргөнбүз. Бойго чыга бериштен астын болчу. Кичине удар тийип кетпесин деп, челюсттерди разминка кылып эметип аткан жерде ошол тартып алган экен. Мен аны өзүм көргөн жокмун. Кийин көрүп калдым. Анан көпчүлүгү айта берет, сен тиштериңди жасаткансың депчи. А так бул өзү рожденный. Көбү ошо карышкы тиштерине окшош дейт. Бул азыр только ошо Райзен уюмундагы эмелер болуп атат. Ошо азыр 66 чемпионумун. Калып атам дагы ошо 70 да чемпиону болушту да. Ошого вызов таштап айттым да, ошо Инстаграм баракчама жазып койдум. Ошо экинчи причёмдагы бош депчи. Ал жакка вызов бергем. Азыр ошо организация карап атат, буюрса чемпион болсом, анан буюрса контракт бүтсө, анан UFCге барабыз да. Ал жакта деле аябай Данияр Эрматовдун ыры хит болду дейм азыр. Ооба, ар бир беттеште ошол менен чыгам. Азыр ал ыр менен даже Японияда, Кыргызстандагы тойлордо жар айтып чыкса, Японияда кээ бирлер ошо жардын ордуна ошо Данияр Эрматовдун ыры менен чыгып атат. Кыргызмын мен таймашта жеңилбеген дейт го. Эми пока что мен жеңиле элекмин. Мен беттешип аткан ареналардын азында 16 миңдей болгон, а так мындай чоң ареналарда 50-55 миң, 60 миңдей киши чогулуп аткан да. Ошончо элдин арасында ошо Кыргызстан гимни жаңырап атканы аябай толкунданып, көздөн жаш агып кетейин дейт да. Мына чачтар тик турат. Жаңы жыл күнү болгон, Микури Асакура деген сопернигим болчу. Японияда аябай белгилүү боецтердин бири эле. Бой башталганда эле чыгып, кичине уруп, мен өзүм база күрөшөм да, күрөш жакшы көрөм. Анан уруп кирип, көтөрүп байкка чыгып, үстүнөн чыгып добивать эткенде уже рефер токтотту да. Ошол кезде аябай эле көп удар өткөрдү да. Челеси сынып кеткен экенми, ошондой болуптур да. Анан мойну катуураак кайрылып калган окшойт. Турбай калды, ошону көтөрүп чыкты. Ошол врачтардын эмесиге барсам, ошол жерде экен. Ошол жерде кол алышып, достошуп койдук. Ударларың аябай
оор экен деп айтты. Ошо 66 килограмм салмакта ошо өзүмдүн титулумду коргоп атканым да. Экинчи жолу коргоп атканым. Беттешке оюн бу. Беттешке оюн. Барганда деле ошо көп кыргызча суроолор берет. Андан сырткары ошо көпчүлүгү мындай инстаграмга эмелерге жазат. Биз ошо кыргызчаны үйрөнгөнгө аракет кылып атабыз, кыргызча окуп атабыз деген эмелерди айтат да. Мен таң калдым да, мен деп ушундай кылып атабы депчи. Андан сырткары Японияда калпак кийгенди көрсө кыргыз деп тааныйт да, себеби ошо мен ар бир беттешке калпак кийип чыгып эметкенде ошолор мындай башкача көрөт да аларчы. Мен постоянно барып келип атпайм Японияга. Ошо барган кезде мындай көчөдө жүрсөң деле таанып калып Шейдинбаев деп фамилиямды башкача айтат. Келип сүрөткө түшүп, автограф алып ушундай эмететтер да. Андан сырткары ошо Инстаграм баракчада аябай көп. Баягы Виктор Колесников менен беттештин алдың болчу. Ошо алар аябай фанат экен. Жакшы мындай колдоп. Мен беттештерим жагат экен. Ошол себептен колдойм ийгиликтерди. Организациянын бир уюштуруучулар менен мамилеси бар экен, кандай ошолор мага көргөзүштү. Конечно, ал олимпийский чемпион болуп колдогондо, конечно, ооба деп кичине ушундай да болобу деп таң калдым. Сүйүнүп мындай рахматымды айткам. Кыргызстанга чакыргам, эгер Кыргызстанга келсең сыйлайбыз деп утаган. Мен көбүнчө ошо режимге басым жасаганга аракет кылам да көбүнчө. Эртең мененки машыгуудан чыгып, тамактанып, уктабай кайра кечке тренировкага келсең, уже организм эртең мененки тренировкадан кечки тренировкага восстановление болбой калат да. Ошол себептен көбүнчө ошо обедте уктаганга аракет кылабыз. Сууну биз күнүгө 4 литр ичебиз да. Биз сууну канча ичсек, ал суулар термелине чыгып кетет да бизден. Ошо кара жаштык кезден ошо кара күч деле бар го деймин. Гектар чөптөрдү чабат элек, картошка эгип аны чабып, кийин казат элек, колдо казат элек, мешокко салып көтөрөт элек. Ошо айыл иштеринин баарысын кылат элем да. Мирко Крокоп деген илгерки легендалар болгон. Ошолор ошо акыркы беттештеримди көрүп аябай таң калган. Алар да кол берип куттуктаган. Беттешке келген болчу да алар. Эң оор беттешим ошо Юто Кубо менен беттешкен болгон. Аны менен реваншыбыштым кечээ последний боюмда. Бирок анысы жеңил эле болду. Андан алдыңкысы 5-чи беттешкенибиз ошо бир аз оор болгон. Себеби ошол кезде мен кичине грипп болуп калган элем. Ошол себептен кичине чарчап калгам. Жок, анда деле экинчи раундда жеңгем. Эми кичине чарчап калгам да болгону. Ошол себептен. Азыркы учурда рекордун 19 беттеш өткөрдүм. 19-ун тең ошо мөөнөтүнөн эртең жеңгем да. Пока Кудай жеңиле элекмин. Боестин өзүнүн баягы уровениге карап, рейтингге карап берет го дейм. Андан сырткары ошо кандай сүйлөшөсүң организация менен, кандай келишим бар, ошо карап берет да. Эми гонорар тууралуу азыр толук сумманы айтпай эле коеюн. Эми гонорар дегенде эми 100 аз чемпиондук эмем бар. Ал жерде 100-150дөн көп алам. Ну плюс-минус да, иншалла. Бир беттешке. 2 жылдан өттү, уже 7 беттеш
өткөрдүм Rising уюмунда. Rising организациясы азыр дүйнөдө бир 3-4 орунда турабы ушундай да. Жаштык кезден бери эмгек кылып атабыз. Эми Кудайга шүгүр мен азыр чемпион болдум ошо Японияда. Мен деле жакшы ата-энеме бүт баардык условияларны кылып бергенге аракет кылып атам. Бул жактан ошо кичине акча чогултуп, үй алып, ата-энемди жакка алдырып, байкемди үйлөдүк. Андан кийин мен өзүм үйлөндүм. Байкеме үй кылдык, мен өзүм үй кылдым. Мындан 2 жыл, 3 жыл астын мисалы менде даже кээде маршрутка акчам болбой калган эле. Эми азыр Кудайга шүгүр эч жерибиз оорубайт, баары жакшы. Кыргызстан, ассаламу алейкум. Апам бирок ошо мен постоянно мен беттештеримден астын апам мындай орозо тутат да. Орозо тутуп постоянно дуа кылат. Кудайдан тилейбиз ар бир беттештин алдын эң негизгиси ошо без травма болушун. Өзү негизи эле ММА'ди көп эрежесиз дейт. А так бул жерде полный правила бар, эреже бар. Табуу жерден урбайбыз деле да. Мисалы мына кара куш мээ бар, бул жакка урганга болбойт. Эми өтө көп урганда деле кээде мындай ургум келбей калат да, мындай урбайын дейм анан. Антпесе кайра мени урушу мүмкүн да, ошого кичине секин болсо да уруп, чтобы рефер эртерээк бөлүштүрсө экен дейм. Эми биздики деле убактылуу эле бул спорт. 30 жашта деле спорту токтотсок нормаль. Дальше башка жумушка кетсек. Пешенемде бар экен ошо бир таанышып калып, бири-бирибизди жактырып ошо орозодон астын орозого 1 жума калганда үйлөнгөнбүз. Менден 8 жаш күчүү. 4,5 айга жетпей сүйлөшүп анан үйлөндүк да. Сүйлөштүк, таанышып бир намаз окудук, эгер ушу Алладан сурадым, ушул мага жакшы аял болуп, келечекте мен перзенттериме бир жакшы эне болсо алакым, ошол мага мындай бер дедим да. Ошентип ал деле ошо намаз окуп, бири-бирибизге жактык, ошо макул болуп, жакшы кызга түшкөн, үйлөндүк.